Мама Юсупов Омурзак Шерановичке Ноокат билим Өмүрүн билим берүүгө арнаган агартуучу Өмүрзак Мамаюсупов өлкөнүн билим берүү тармагына кошкон салым үчүн Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры деген даражалуу сыйлыктын татыктуу ээси болду. Ал 35 жыл мурда түптөгөн Ноокат билимканасы лицейи 1,5 миңге жакын бүтүрүүчүнү уядан учурду. Алардын 32 алтын медаль, 124 кызыл аттестат, 54 алтын тамга, 2 алтын сертификат, дагы 2 президенттин мактоо баракчасы менен бүтүрдү. Бул көрсөткүчтү салыштырсак, бир облустун билим берүү деңгээлине барабар. Мындайга азыр айрым облустар жетише элек. Азыр Кыргызстанда 2360 мектеп болсо, ушун 2000 айылдык. Айылдык мектеп шаардык мектептен артта калат деген түшүнүктү биз Ноокат билимканасында жойдук. Эми ушуну 2000 мектепке да жойдуруучу моделибиз даяр. Данк ордени менен сыйлансын. Акаев Шерали Кубанычев. Эмгеги баалангандардын арасында алыскы Алай районунун мугалими Шерали Акаев дагы бар. Ал өмүрүнүн 40 жылын педагогикалык кесипке арнаган. Азыр дагы бул сүйүктүү ишин улантып келүүдө. Өмүрүнүн көп жылын педагогикалык кесипке арнаган дасыккан адистин эмгеги мамлекеттик деңгээлде бааланып, өлкө башчысынын колунан данк медалине ээ болду. Өзүм ошол жерде туулуп, ошол мектепти бүткөндөн кийин жогорку окуу жайды бүтүп барып ошол жерге иштегем. Ошол жерде арбалык алып, балдардын адабиятка болгон кызыгуусун, кыргыз тилине болгон, жалпы эне тилге болгон кызыгуусун арттыруу максатында эч жака жылган жокмун. Усенова Айгүл Жумабековнага Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунун Атабеков атындагы номер 30-чу инновациялык гимназия мектебинин директорунун окуу тарбия иштери боюнча орун басары жана англис тили мугалими. Билимдүү инсан гана коомдун өнүгүүсүнө зор салым кошо алат. Ал эми татыктуу билим алууда мугалимдин орду өзгөчө. Эл агартуу тармагында көп жылдардан бери эмгектенип келе жаткан Базар Коргон районунун номер 30-чу Атабекова атындагы инновациялык гимназия мектебинин англис тил мугалими Айгүл Усенова Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими наамына татыды. 82 жылы номер 15-чи Жумал атындагы мектептен эмгек жолумду баштагамын. Ошондон бери мугалимдик кесипте үзгүлтүксүз иштеп келе жатамын. Ал эми азыркы мезгилде Базар Коргон шаарындагы номер 30-чу Атабекова Өлмаскан атындагы инновациялык гимназия мектебинде иштеп келе жатамын. 15 жылдан бери окуу бөлүм башчысы катары иштеп келе жатам. Комуздун улуулугун атадан балага келе жаткан көөнөрбөс мурас экенин даңктап гана чертпестен, аны баалап комузда ойноо, күйчертүү өнөрүн жайылтып жаштарга комузду үйрөтүп жаткан СССРдин эл артисти Самара Токтокунованын да эмгеги жогору бааланып, Кыргыз Республикасынын эмгек баатыры артыкчылык даражасы ыйгарылды. Залкар комузчу Токтогул Сатылганов, Карымолду Орозов, Атай Огонбаев, Ыбырай Туманов, Шекербек Шеркулов өңдү. Залкарлардын күйлөрүн ийине келтире чертип, комузу менен кыргызды көп өлкөгө таанытканы менен да даңктуу. Токтокунова Самар Бүбүгө комузчу Молдо Басанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын кыргыз салттуу музыкасы жана эл аспаптар кафедрасынын профессору. Эң чоң сыйлыкты ыйгарып атат президентибиз эмгек баатыры деген. Ошол 60 жылдык эмгегимдин үзүрүн көрүп атам. Элиме ыраазычылык, элиме тынччылык каалайм, бакыт каалайм, ынтымак каалайм. Өз сөзүндө мамлекет башчы каражанын кар чуруп, эгемен өлкөнү түптөнүн башатында турган инсандардын эмгегин да өзгөчө белгилеп өттү. Көз өтүп кетсе да ата мекен алдындагы өтөгөн зор эмгеги убагында бааланбай калган инсандардын да ысымы эске алынды. Эбегейсиз иштер жасап кеткен улуттун чыгаандарын унутта калтырбашыбыз керек. Алардын бири учурунда Кыргыз Республикасынын Министрлер Советинин төрагасы болгон маркум Болот Мамбетов. Анын жетекчилиги астында кан күйгөн улуу ата мекендик согуш учурунда батыштан эвакуацияланган ири ишканалар кыска мөөнөттө ишке киргизилип, 38 өнөр жай объектисинин курулушу уюштурулган экен. 16 жашта гана болгонуна карабай, согуш учурунда курчоодо калган Ленинградтан эвакуация болгон 150 баланын энеси болгон Токтогон Алтыбасарованын кыргыздын мекенчил сезимин ойготкон, өлкөнүн экинчи гимнине айланган Кыргыз жери ырын автору, кыргыз адабиятында опол тоодой орду бар акын,
устат котормочу Түмөнбай Байзаков менен канатташ кыргыз казакка ортоқ Төкмакын, Элмирбек Иманалиевке жана кыргыз эстердин эл артисти, актёр сүрөтчү Сүймөнкул Чокморовко көзү өткөндөн кийин кыргыз республикасынын эмгек баатыры артыкчылык даражасы ыйгарылды. Сыйлыкты президент маркумдардын жакындарына тапшырды. Сыйлык Иманалиев Элмирбектин жубайы Абдырашитова Нурза Эмилбековага тапшырылат. Ömürün tovakelge salıp ölkönün içki jana tışkı koopsuzdugun kamsıtoogu, korrupsiya menen ayoosuz күрөшүүдө zor emgek jumuşagандардын да эмгеги четте калган жок деди президент. Генерал-полковник Жогорку аскердик наама Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке, Кыргыз Республикасынын Министрлер Комитетинин төрагасынын орун басары, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаев Ташиевке генерал полковник жогорку аскердик наамын Урматбек Муслинович Шамиркановко генерал майор жогорку аскердик наамын Рахатбек Үсөнбекович Жапаровко ички кызматтын генерал майору жогорку атайын наамын ыйгаруу тууралуу чечим кабыл алдым. Uçkul sözlerdü kağız betine çürgön kara sözdün çeverleri de mamlekettik sıylık atatıp oturat. Prezidenttin kolundan sıylık alıp jatkandardın Katar'ında okumuştuğlar, ekonomistler, bir top önürce işkallarını açıp ölkönün ekonomikasına salın koşup jatkan işkerler, akın jazuçular, gün tündeve kalk salamattığının çevinde turgan dargerler, alıs kaymaktardan gelgen mugalimder, sportçular, kuruçular, madaniyat kızmatkerleri, jurnalistler derlik bardık tarmaktın ökülörünün emgekleri bağlandı. Султанбаев Абдыкадыр Дарданович, Кыргыз Республикасынын Журналисттер Союзу, Коомдук Бирикмесинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын Билим жана Илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин борбордук комитетинин төрагасы. Президенттин колунан баш аягы 100 киши мамлекеттик сыйлыктарды алышты. Өлкө башчысы мамлекеттин өркүндөп өсүшүнө дал ушундай максатты бийик кое билген эмгекчил инсандардын арбын болушу маанилүү деди. Себеби максат талыкпаган эмгек гана адамды ийгиликке жетелейт. Nurgul Cumabekova, Bekjan Toktosunov, Azamat Kıdır Toktoyev, Alatoo 24, Cuma Jıyıntıgı.